Дагы мектептердин биринде ок атышуу болуп, окуучулар жаракат алган. Бажы кызматынын Ош облусундагы 7 кызматкери кармалды. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Жооркештин алдына отуруп алсам да туура эмес болуп калбасын. Силерди урушат деп бүгүн даже галстук тагынып келдим. Чыгышке дебесин. Өзгөндөгү жолду канча сомго айланып өтүшөт? Өзгөндөгү акы төлөнө турчу айланма жолдогу баа кандай болору анықталды. Анда жеңил унаалар жана мотоциклдер 200 сомдон, чакан жүк ташуучу унаалар жана автобустар 350 сомдон, ал эми чоң жүк ташуучу унаалар 700 сомдон төлөмөкчү. Таласта лицейдин окуучулары кырсыкка кабылышты. Талас облустунун Бакай Ата районуна караштуу Түйдү айылында жол кырсыгы катталды. Аймактык кабарчы билдиргендей, кырсык бүгүн 5 декабрда болгон. Анда лицейдин окуучулары унаа айдап баратып электр мамысын сүзүшкөн. Жабыркагандар жок. Окуя болгон жерге жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери келген эмес. Лицейдин окуучулары ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жардам таратып, кайра кайтып жатканда кырсыкка учурашкан деп айтылат маалыматта. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, чет жерде мыйзамдарды сактаңыз, документтериңиздерди толуктаңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, продление, Сахарова карточка, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, ННН, СНИЛС, ОМС, ДМС, башка тилге которуу, документтик иштерде кандай көйгөй жаралса жардам беребиз. Толук маалымат алуу үчүн +7 991 247 84 21. Аксыда 65 жаштагы жаран мал уурдоого шектелип кармалды. Жалал Абад Аксы районунда 65 жаштагы жаран мал уурдап, союп сатууга шектелип кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Милициянын маалыматы боюнча Аксыда бир тургундун баасы 85 000 сом болгон букасын белгисиз адамдар уурдап кеткен. Аталган факты мал уурулук менен кылмыш иши козголгон. Иликтөө иштеринин натыйжасында шектүү катары 65 жаштагы жаран кармалды. Ал кылмыштуу жашыруу максатында союлган малдын этин короосундагы жерге көмүп жатканда колго түшүрүлгөн. Учурда анын башка уурулук фактыларына катыштыгы текшерилүүдө. Бажы кызматынын Ош облусундагы 7 кызматкери кармалды. Акча каражаттарын системалуу түрдө талап кылганы үчүн Финансы министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматынын Ош облусундагы кызматкерлери кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдирди. 4 декабрда бажы кызматынын BMI Ош сервис бажылык каттоо жеринин кызматкерлери арасында бажы тазалоо жол жоболорун тездетип жүргүзгөндүгү жана мыйзам бузгандарды жашырганы үчүн тышкы экономикалык ишмердүүлүктүн катышуучуларынан системалуу түрдө акча чогултуу фактылары боюнча тергөө иш-чаралар жүргүзүлдү. Бул кылмыш иши боюнча BMI Ош сервис бажылык каттоо жеринин 2 башкы инспектору, 2 улук инспектору, Ош бажы көзөмөл бөлүмүнүн башкы инспектору жана Мега логистик башкы инспектору, ошондой эле ортомчу катары иш алып барган оператор кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тергөө ыкчам иш-чаралар жүргүзүлүүдө. ОКМ шашылыш билдирүү таратты. ОКМ билдиргендей 8-9 декабрда көпчүлүк аймактарда мезгил менен кар чүй Жалал Абад Ысык көл облустарынын айрым жерлеринде жаан-чачын катуу жайт, айрым жерлерде туман түшөт, жолдор тоңголок жана тайгак болуп, тоол аймактарда кар күрткүсү күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы айрым жерлерде секундасына 15-20 метрге чейин жетет. Мындай туруксуз аба ырайы автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда мал кармоону кыйындатат. Калифорниядагы мектептердин биринде ок атышуу болуп, окуучулар жаракат алган. АКШнын Калифорния штатынын түндүгүндөгү мектепте ок атышы болуп, 2 окуучу жарадар болду. Бул туурасында чет элдик басылмалар жазышты. Маалымдалгандай, кыргашал окуя Ройвиль шаарындагы 35 окуучу билим алган мектепте орун алган. Жаракат алган балдар оор абалда экендиги маалыматта белгиленген. Аймактагы милициянын айтымында ок чыгарган жаран өзүнө өзү кол салып жеринде каза болгон. Билим берүүчү жай чиркөө катары кызмат кылып келет. Ал эми шектүү окуяга чейин сыйынуучу жайдын өкүлү менен баарлашып, үй бүлө мүчөлөрүнүн бирин ал жака окууга орунуштура тургандыгын билдиргени маалыматта кошумчаланган.